Мусорный полигон, скотомогильник и бассейн со сточными водами из каракола расположены в 2 километрах от берега Иссык-Куля. Нечистоты попадают в озеро с грунтовыми водами по реке Каракол. В 2018 жыл болду. Очистной сооружение иштебейт. Вообще иштебейт. Караколдон чыккан канализацияга келген саркындуу суулардын баары кандай келсе, так ошо ойдон кайра эле бул саркындуу суулар сактай турчу жерге алып келет. Ал суунун составында ким билет эмне бар? Химикат болбогон оор тяжелый металл элементтер. Ал деген жерди кийин бара-бара жерге зыяны тийип жеп деген өлтүрөт. Ушул маселелердин баарын биз чече албай атсак гана дагы анын үстүнө дагы мусорду кошкон татта ушул жерге салафан бүт бар ушул сугат жерлерге ушу арыкка түшөт да ошонун баарычы. Бул суунун анализин алалы деп дагы сиз Каракол шаардык ССКге барып ал жерден бутылкаларды алып келип атайын анализге. Ал бутылкаларды алып барып анализин алып берсек аны деген таза суу бир эчтекеси жок таптаза суу ичкенге жарайт деген суунун жыйынтыгын чыгарып беришти да. Анан өкмөткө ишениш болобу? Бул жерде деген суу чыгаруучу саз жер эмес. Бул жерде могул очистной сооружениянын баяктан топтолгон саркындуу суулары мына могул буумда турган. Ушул жерден сарыгып бияка чыгып атат. Бияктан деген мына Каракол суусу бияктан өтөт. Ошо Каракол суусуна бияктан тияка кошулуп көлгө кирип атат да ушул суу. Бизден Каракол шаары мусорго жер сурап атыптыр. Биздин бийликтер айтымына караганда. Ошого биздин айыл бийликтери ушул жерди туура көрүп ашып, ушул жерди берели деп могул жерде. Ушул жерди беребиз. Мусор төккөнү деп. Анан бул жер болсо өзү жайыт жер. Бул маселе бүгүн эле кеч эле жаралып калган жок. Бул мурундан эле келип турчу. Мен мурунку Сазовда айылдык кеңеш төрагасы болчумун. Анда да шаардын Каракол шаарынын именно мусор тарабында иштеген адамдар, ошол жак менен байланышчу адамдар бизден келип мусорго жер бересиңер деп сурап келчи. Ошондо бизде ылайыктуу жер жок, бере албайбыз деп ошо менен жер берилбей келген аларгачы. И мына көрүп тургандай силер очистной деген очистной дегенибиз бар да, бул Каракол шаарынын бүт очистной суулар келет да, саркындуу суулар келет. Бул болсо азыркы учурда такыр тазаланбастан келип атат. Бул билесиңер сай сууларынан бери тиги очистной сооружениясы иштебей калып, ошондон ушул жака бүт Каракол шаарынын саркындуу суулары бүт келип ушул жака топтолот. Бул сууну биз Бөрө Баш айыл өкмөтү өзүбүз мыякта сугатка колдонобуз. Ушунун жытынын сасыгы эң жаман. И ушуга биздин сугатта жүргөн балдарыбыз, аркы бетте жер барлар, бул суу менен контакт болгонго аргасыз болот да, кээде кулак жабыш керек болот, кээде буттарын чечип алып келет. Ошондо буттарына аллергия чыгып ушундай кыйналып эмне да көрүп атышат да, запкы да көрөт мындачы. Анан эми бизге ушул суу жетпей аткан себеп менен бизге дагы кайра мусорду алып келебиз дегенде эми биздин элибиздин баары каршы болуп атат да. Пристандын да эли келиптир, мунга да пристан элдеринде ошо өздөрү да коптонуп атат да, могул жерге түшкөн мусордун кийин жаз болот, күз болот, кар жаап ошо сиңип анан саркындуу суу менен тияка агып чыгып ошо мусордан чыккан эмелердин көлгө ошо кошулбай биякта Каракол речкасы да агат да, ушундай көлгө коет. Ал бул жерде бүт мусор болгонду билесиңер да, шаарда бүт болгон мусор келет, аякта эмне гана акып турбайт. Анан ошондон кандай бир инфекционный же бир ушундай эмелер, оорулар чыгып кетеби дегенде кооптонуп атабыз да. Малдын баягы өлгөн малдын эмелери жатат аякта бүт мусору, атылган иттердин баары мусор ошол жака төгүлөт, баягы өлгөн иттерчи, бүт болгон мусордун баары ошол жака төгүлөт атат азырчы. Анан ушул мусорго аябай каршымын мен. Бул жерде суубуз кетет, таза суу. Бул барып көлгө кирет да, пример бул жакта мына көлдүн жанында турат, 1.5 километр көп. Азыр ушул ачабыз деген 1.5 километр көп. Бул мусорду салафан акчикилердин баары учуп да барат. Мындай бош жер болсо болот болчу, мындай жайыттан жайыт эмес, мындай бир карьер марьер өңдүү бир жерлер болсо болот болчу.
Ha bizim Cahit'ka töylüyorsun, bu yaptın Cahit degen. Мерия тарабынан ошол мусор төккөнгө бир 80 сотты жер сурап жатышат бүгүнкү күндө. Бөр баш аймагында ал ылдыйкы жана очной сооружение деп коет, ошол бассейн бар биздин очной. Ошол бассейндин күн батыш бетинде бул мындай жай жерге кирет, бирок мындай тик жарда жардын коктуу деп коет. Болбосо мына ошол жерди сурап жатышат, анан эми түшүндүрмө иштерин жүргүзүп элдер менен бир сыйра сурамжылоо маселеси болуп жатат бүгүнкү күндө. Мына бул аягына чейин чечиле элек, пока ошол элдер ойлонуп жатышат кандай жакшы жери да бар, жаман жери да бар. Эгерде туура колдонсок, туура баягы талаптардын баарын мыйзамдуу түрдө өткөзүп, тегерегин тоозуп, үстүн жаап, мисалы ошондой жана заводдордо курулуп алар сунуштап жаткандай зыяндык алып келбейт, андай деле тиги элге киреше болот, 500,000 акча төлөп турал деп атат. Бул биринчиден. Вот это намного острее, чем азыркы биз сала турган жерге караганда. Бул азыркы абалы өтө начар да. Эми биз дагы эл болгондон кийин шаардын көркөмдүгү бизге дагы керек да. Биздин дагы бала бакырабыз шаарда окушуп атат, парктарга барышып атат. Биз деле эл менен эсептешиш керек, шаардын эли менен эсептешип өздөрү чечишет да. Эми биз деген аткаруучу бийликпиз да, бизге кандай эл кабыл алса, биз ошону аткарабыз да.